Бирокчу төрөгөндөн кийин фигураң өлөт да. Сеники төрөгөнгө чейин өлүп калган уже. Сүйлөбөчү сен. Ушинтип кирише берет да. Короче, төрөгөнүңдө ичиң чоюлат, чачың түшөт, тишиң чачылат, белиң ооруйт, депрессия, короче. Ошонун баарын көрүп алып, мени кош бетер депрессия деп кой. Тамаша, ой, өптүм, кучактадым, болду. Эми эмне болуп атат? Бирок бала пайда болгондон кийин мунун баары маанисиз болуп калат, туурабы? Жүрөгүңдүн астына 9 ай көтөрүп жүрсөң, кыскасы, чоң сүйүүдөн жаралган бала ар бир үйгө бакыт алып келет да. Бала менен кошо береке келет, а баардык ортодогу түшүнбөстүктөр экинчи планга жылат. Бала деген бул күндүн нурлары, бала деген бул кичинекей периште.